Быйыл орозо айт маарекелерин өткөрүүгө уруксат берилген жок. Анткени өзгөчө кырдаалдын эрежесине шайкеш келбейт. Мындан улам орозо айт өткөргөндөргө дагы баргандар дагы жоопкерчиликке тартылып калышы мүмкүн. Ал эми айт намазын үйдөн окууга чакырышууда. Ош областынын башчысы айттыкка сойлуучу жандыктын этин таратып берүүнү сунуштады. Биз эми ушул жарандарыбыздан суранып кетебиз. Алдын ала айтайын дагы бир ирет. Ал штраф төлөп коем деп аябай өзүнүн байлыгына, мансабына чиренбеш керек да. Бул жалпы калктын саламаттыгын ойлонушубуз керек. Ал кеп 60 000 сомдо эмес. Андай көлөмдөгү акчаны мен азыр угуп атам. Андайса штраф экен. Аны да тактайбыз. Жогоруда сөз болгондой, Алай районунун тургуну айып пул төлөп айттык өткөрүүгө даяр экенин айткан. 60 000 сомдук айып пул бул санитардык эрежелерди аткарбагандарга салынат. Ал эми айттык өткөрүү чектөөлөргө баш ийбөө болуп саналат. Мындан улам айып пулдун өлчөмү азыраак. Бирок кимдир бирөө айттап келип вирус жуктуруп алган болсо, жаза күчөп эркинен ажыратууга чейин барат. Адамдарды массалык чогултуп орозо айт майрамын өткөрүү бул карантиндик эрежени бузуу болуп саналат. Мындан улам Ош шаарында башка райондордо өзгөчөлөнүп, мындай эреже бузган жарандарга кылмыш жоопкерчилигине тартылышы мүмкүн. Ал эми райондордо карантиндик режим киргизилбегендиги үчүн алар айып пулга жыгылышат. Бул өз учурунда жарандардын укугун чектөө эмес, анткени Ош областында үй карантинине чыккан жарандардын саны көбөйгөн. Мындан улам бул элдин коопсуздугун сактоо максатында уюштурулуп жатат. Жогоруда айып пул менен айып пул дагы 3000 сомдон баштап 60000 сомго чейин жоопкерчилик каралган. Бул жерде эгерде ошол адамдар топтолбосун деген жерге адамдар топтоп эрежени бузган болсо 3000 сомдон баштап ошо барган адамдар боюнча 3000 сомдон 1000 сомдон башталат 3000 сомго 3000 сомдон башталат. Эске сала кетсек, айттык өткөрүү карантиндик режимдин талабын бузууга жатат. Буга чейин Ошто өзгөчө кырдаалдагы чектөөлөргө баш ийбеген 17 факты катталып, алардын ар бирине 20 000 сомдон 30 000 сомго чейинки айып салынган. Ошондой эле Ошто 37 кылмыш иши катталган. Алардын 27-си жасалма пропуск жасаган факт, 6 оорууну жана катнашта болгондорду жашыруу фактысы, 2 дарыгерге коркутуу, зомбулук көрсөтүү айыбы менен эми буларга 1 жылдан 5 жылга чейинки жаза каралышы мүмкүн. Учурда сотко чейинки өндүрүш иши жүрүп жатат. Ал эми өлкө боюнча санитардык эрежелерди аткарбаганы үчүн 36 жаранга 30 000 сомдон 60 000 сомго чейинки айып пул салынган. 10 киши үй карантинине баш ийбеген, алар эми 280-чи беренеге ылайык кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары.